Айва Молл көп тармактуу соода борбору. Бул Ноокат шаарынын баардык тургундарынын жана конокторунун муктаждыктарын канааттандырууга багытталган чоң долбоор. Соода борбору борбордук базардын жана шаардын баардык негизги административдик мекемелеринин жанында жайгашкандыктан, кардарлардын жогорку өтүмдүүлүгүн камсыз кылат. Шаарда мындай эл аралык класстагы имараттардын жоктугу жаңы соода борборуна чоң кызыгууну жана адамдардын агымын камсыз кылат. Алюминий профилдерин колдонуу менен жасалган заманбап фасад, энергияны үнөмдөөчү көп функционалдуу айнек терезелер, дубалдары жогорку сапаттагы материалдар менен жылууланган Айва Молл соода борбору шаардын чыныгы кооз жерине айланат. Баардык алты кабаттагы панорамалуу терезелер күндүзү бүт мейкиндикти күн нуруна толтурса, ал эми имараттын түнкү жарыктары элдин көңүлүн буруп, шаар тургундары менен конокторунун массалык сейилдөө борборуна айланат. Ушул деңгээлдеги башка борборлор сыяктуу эле Айва Молл соода борборунун унаа токтотуучу жайлары болот. Коноктордун унаа токтотуучу жайына 100гө жакын, ал эми жер астында 44 унаа батат. Жер астындагы унаа токтотуучу жайга электр унааларын тез кубаттоочу станция орнотулат. Баардык алты кабатта ыңгайлуу жана тез жүрүү үчүн жогорку ылдамдыктагы жана үнсүз эскалаторлор, траволаторлор, лифттер жана тепкичтер орнотулган. Соода борборунун ички жасалгасы эл көп чогулган жерлер үчүн эң акыркы стандарттарга жооп берет жана ыңгайлуу, коопсуз чыгууларга ээ. Ар бир ири соода комплекстериндегидей эле эң популярдуу жерлер бул фудкорт жана балдар аянтчасы. Ноокаттын тургундары жана коноктору эң даамдуу тамактарды ырахаттануу менен татып, бир чыны кофени ичип, балдарга майрам тартуулай алышат. Биздин коноктор шыктануу жана адаттан тыш эс алуу жайына айланган заманбап террасадан күндүн батышына жана тоолордун кооз көрүнүшүнө суктанышат. Ошондой эле конокторду баардык керектүү нерселер менен камсыз кылган супермаркет үчүн бөлмө бар. Борбордун аймагынын чоң үлүшү кийим кече, бут кийим жана башка товарлардын брендтик бутиктери катары бөлүнгөн. Соода комплекси шаардыктарды премиум жана сапаттуу массалык базар товарлары менен камсыз кылат. Азыр баардык брендтер бир чатырдын астында чогулушту. Тиричилик техникалары, уюлдук телефондор жана аксессуарлар дүкөндөрү да борбордун бир кабатында өз аянттарын ээлейт. Соода борборунда түрдүү банктардын филиалдары ачылат. Бул кардарлар үчүн сөзсүз түрдө жеңилдик болот. Анткени имараттан чыкпай эле өз банкыңызга баруу абдан ыңгайлуу. Тейлөө борборлору жана уюлдук операторлор да өз кызматтарын сунушташат. Конференц зал жана түрдүү компаниялардын кеңселери шаардын бизнес процесстеринин өзөгү болуп калат. Мындан тышкары, Айва Моллдо коворкинг зонасы болот. Анда чыгармачылык мейкиндикти пайдаланып, жаңы идеялар менен шыктанышат. Фитнес зал болсо спортко жакын, машыкканды жакшы көргөн шаар тургундарын чогултат. Аптека, акча алмаштыруу жайы. Бул кызматтардын ар бири Айва Моллдон өз кардарын табат. Коноктордун ыңгайлуулугу үчүн эне жана бала бөлмөсү жана намазкана каралган. Имараттын концепциясын иштеп чыгуучулары борбордун коноктору өз убактысын бул жерде ыңгайлуу өткөрүшү жана бул жерге бир эмес, көп жолу кайтып келүүсү үчүн ар бир майда чүйдөсүнө чейин ойлонушкан. Соода борбору түрдүү мазмунуна байланыштуу төлөмгө жөндөмдүү аудиторияны чогултат. Бул болсо соода борборунда бизнес баштоого түрткү берүүчү факторлордун бири. Жаңы, заманбап, жакшы жабдылган борбордун алты кабатында ири инфраструктура түзүлөт. Айва Молл шаардагы жана райондук деңгээлде эң ири соода борбору болот. Айва Молл соода борбору. Бул сиздин бизнесиңиз үчүн даяр стартап. Сөзсүз орун алганга жетишиңиз. Азыр мүмкүнчүлүктөр заманы.